Айпарша кызымыздын үйүнө келдик. Колу гүл экен, мийнеткеш экен бул. Дыйкан. Помидорлорду караң. Айпарша кызымыз өзү бул үй, негизинде бул үй эле өзүнө тиесилүү да эмес. Айына 2,5 миллион сом төлөйт ошол жай үчүн. Яғни договор кылып алып алган. Билесиз өзүңүз, бизде айел адамга жумуш да жок онча эле. Әсіресе бул Айпарша кызымыз ремонт иштери менен шугулданганлыгы себеплүү кыз балага онча эле заказ, түшүнүктүү кылып айтканда, бола бермейт бизде. Сол үчүн телефон номерин пастте жазып калтыраман бул кызымыздын. Үйдө кішігірім жұмыстар болса, осы қызға бериң, һәм сауап болады, һәм жәрдем берген боласыз. Осы үйүнө төлөйт айына 2,5 миллион бул үйгө төлөө да. Биз да енді колубуздан келгенче жәрдемдер берип туруппуз, лекин сонда да биздин имканиятлар шекленген, достар. Басқа да шаңырақлар бар, үлгермей қаламыз, я болмаса бізде де қаражатты проблемалар болып тұрады. Телефон нөмірін қалдыраман, қоңырау етің, ихсан қылың, өзімен байланысың. Мен азма сол Ваховтан алып едім номеріңізді, азма сізге жәрдем бермекші едім десең, 100% арзиды. Біздің үйреніп шығылған шаңырақ, көрдіңіз ғой, жайымыз басталғалы, ішкі ремонт басталғалы осы қызға бердік, келдік, яқ демей келді де істеп, елеге дейін жүріп, бүгін жұмақлайды жұмысын. Бүгін жұмақлап қайтып келуде. Алдын мен өзім келіп, не сауғаларды беріп жатырмын, әсте даярлап, сюрприз қылып жатырмыз. Қазір өзін де алып келемін, 2 сағатлардан қайтады. Алып келген уақытта аз болса да кеуіл көтерілсін деп, қолымыздан келген нәрсемен әрекет істеп жатырмыз, достар. Қайта айтаман, осы қызымызға жәрдем берсек, жақсы болады емес. Турадан тура өзімен байланысын, Ваховтан алдық дең, сөйтіп өзі де сөйлеседі. Ваховтан алдық десеңіз, солай жәрдем бере берсеңіз болады. Айына 2,5 миллион әйел адамға аңсат емес. Жеп ішуі бар, коммуналь қызметі бар, басқа да өзінің шығынлары болады адамның. Һәм де бұл жайдың өзі ремонтталап тұрыпты еле, лекин не қылсын, бірден жай сатып алатын имканияты жоқ. Кішкене бір пұлы болған уақытында аз осыны алып қалған, қалғанын бөліп бөліп бере беруменен қолымыздан келген әрекетті істеп жатырмыз. Соған қауендер іздеп, соны қалған аз қалып тұрған пұлын төлеп тастап, өзінікі қылса, кейін материалдық заттарын әперсең, өзі ремонтлап алады бұл үйді. Ол қолынан әмме зат келетін қыз. Қалайынша айып іздеп заманнан, қателіктер кетсе егер адамнан, өзімізді ақлауға бұл не себеп? Кемшілікті іздейміз бе Алладан? Нәпсің құрғыр билеп алса бойыңды, жаулар еді жақсы ойлар ойыңды. Бүгін імкан, ертең барсаң яки жоқ, жинастыр сен шатлық.